Саламатсыздарбы, урматтуу калайык, калк, калың журт! 3-декабрь, кутман таңыңыздар менен! Мына саат, кудай буюрса, 4:50 болду, 5 болоюн деп калды. Кудайым буюрса, 3-декабрь, кутман таңыңыздар менен куттуктайм. Маанайыңыздар кандай? Кандай жатып, кандай турдуңуздар? Жакшы эс алдыңыздарбы? Түндөн түгөл чыгып алдыбы кыргыз элим? Кудайым буюрса, менде жакшы баары. Кудайым буюрса, бүгүн дем алыш болуп, тургум келбейт. Кой, элим күтөт, эртең менен эрте ак тилек айтайын деп, болбой туруп алып жөнөдүм да. Баарыңыздарга жакшылык каалайм, ден соолук каалайм, аманчылык каалайм. Кем болбоңуздар, ден соолугуңуздар чың болсун, көп жакшылыктарды көрөлү, кыргыз элим өнүгүп өссүн. Сыртта жүргөн мекендештер аман эсен Кыргызстанга кайтып алышсын, тапкандары коржуну толуп, кудайым буюрса. Ушундай жакшы тилектерди айтам. Бүгүн 3-декабрда кимдер төрөлсө, алардын туулган күндөрү менен куттуктайм. Аларга да ден соолук каалайм, аманчылык каалайм. Төрөлгөн наристелерди, биздин келечекти, аларга да жакшы тилектерди айтам. Биздин келечек кем болушпасын, жолго чыккандар аман эсен көксөгөн жерине жетип алышсын, кудайым буюрса. Эч ким оорубасын, больницадагыларга кудайым шыпасын берип, үйүнө келип алышсын. Бүгүн ата энелер, апалар, аталар төрдө болушсун балпайышып. Баарыңыздарга жакшы маанай каалайм, кудайым буюрса. Бүгүн эс алуу күн, эс алуу күндү жакшы эс алыңыздар. Эс алганды да билели, иштегенди да билели. Кыргызстаным өнүгүп өссүн, кудайым буюрса. Карабайсыздарбы, могул эликтердин баштары кыймылдап турат экен, таң калдым. Сезилди, көрүндү, байкалды могу. Мына караңыздарчы, биз да ушундайларды ушу өнүгөлүчү, кудайым буюрса. Баарыңыздарды терең урматтап, Алмаз Өмүр. Кутман таң, жакшы маанай менен күлүп ойгонуңуздар. Бүгүнкү күнүңүздөр аябай көңүлдүү өтсүн. Сиздерди терең урматтап, Алмаз Өмүр.